Ассалам алейкум, ат сүйүүчүлөр, Ютуб көрүүчүлөр, саяпкерлер! Мына, бүгүн сатууга бир чабкар чыкты. Мына, чаар ат экен. Азыр ушул аттын бир сыйра алды артын көрсөтүп берейин, анан маалымат бере баштайбыз, туугандар. Кабагын карагылачы, мунун баштын кабактарын, бөлөкчө экен жаныбар. Омуроолор төрт буту тең таза, туугандар, мына, шишиктери жок. Айланып көрсөтөйүн, аркаңкы жактарын карагыла. Жаныбар азыр бастырып, азыр эми маалыматын бере беребиз. Бастыра бериңичи. Аттын жашы 5 азы экен, туугандар. Үйүрдө жүргөн улагы, үйүрү бар экен. Азыр аттын эгелеринен сурадык. Жаныбар жүрүштөрүн көргүлө, жаман өнөрлөрү жок, тебип тиштемей андай өнөрлөрү жок экен. Чабкар жака кичине кое бериңичи. Жаныбар, карагылачы, куйруктарын көтөрүп кетишин. Ушу эмнегедир ушу чабкарларда куйрук жалы суюк болот да, туугандар. Ушуну билгендер барбы? Поворотторун көрсөтүп коеюн оңго солго. Жаныбар повороттору мына баардыгы жайында экен, тарбиясы буюрса сонун, туугандар. Моюндарын карагылачы, өзгөчө кабагы, башы бөлөкчө экен жаныбар. Кабак башты карагыла, моюнунун жоондугу, ат өзү жоон жылкы экен. Нары жака бастырып коюңчу дагы бир базыктарын көрүп коелу. Буттары таза экен, чолоңдобой, соорунун кенендигин карагыла, туугандар. Кайта бериң бияка. Бастырылганына канча болуп калды? 2 жумадан өттү. 2 жумадан өтүп калды, э? Дагы канча убакытта сууп калат? Бир айда сууп. Бир ай убакытта сууйбу? Негизи айгырдан качан ушталып келди быйыл? Айта бериң, канча? 2 ай болду, э? Бир ай багылды, 2 жумадан бери, уже 2 жумадан өтсө бастырып атыпсыңар да азыр, э? Жакшы. Мынакей, туугандар. Чабкар издегендер болсо, мына, кулун алам дегендерге жакшы жылкы экен. Улакка чабып кулун алам деген адамдар байланышка чыксаңар болот. Кулундары да бар азыр, э? Кулундары да бар экен, туугандар. Узундугун да байкагыла, мына. Чабкар. Мага лично аябай жакты, туугандар. Негизи мен дагы чаар аттардын фанатымын. Кабактары жалы вообще жок экен, э, могу баш жана кулактын ортолорунда жерлерде жалы почти жок эз экен, туугандар. Кулундун жалына окшогондой суюк экен. Кабактарын карагыла. Аттайсак, ат Аксы районунун Кербен шаарында турат. Астында описанияга номерлер калтырып кетебиз, туугандар. Номерлерге байланышка чыгасыңар. Баазы, туугандар, сыр экен, келишебиз дейт. Чалсын дейт, реальный клиенттер чалса баазын келишебиз дейт, туугандар. Бастырыңчы бир дагы. Жана куйруктарын көтөрүп жүрүшүн кара. Машалла. Жаныбар. Мына, туугандар, маалыматын бердик. Баазын сыр кылышты, чалсын дейт, реальный клиенттер менен сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Чаар ат издегендерге көрүңүздөр, туугандар. Чалыңыздар, сооданы кылыңыздар.